Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Мына сиздер менен чогуу биргеликте Рахат базарындагы темир жана жыгач базарларына кирип да келдик. Азыр сиздерге четинен бааларынан сурап, жакшы, жеткиликтүү кылып айтканга аракет кылабыз. Бизге мына ушул жерде сатуучу жигиттер жардам берип, бааларынан айтып бермекчи. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Сиздерге эмнелер кызык болуп атат жана эмнелердин бааларын билгиңиздер келсе, комментарийге жазыңыздар, сиздер үчүн кызматтабыз. Алгач мына ушул арматуралардан көрө турган болсок, булар кайсыл жактыкы анан? Мынау российскийлер мынау. Мына биринчи тургандар российскийлер, э? Российскийдин ондугу. Ондугу. Казыктан баштап. Мына ушул казыктан баштап российский экен, булары ондук экен. Булардын баалары кандай болуп атат, ондуктардын? Ондуктун ошо боло турган 29 сомдон берип атабыз метрин. 29 сомдон, э, метри. А бул казыктан мына казыкка чейин 12лик, мындан буга чейин. Булар 12лик. 12лик. 40 сомдон берип атабыз. Булар 40 сомдон. Азыр немеге көбүнчө иштетишет да, фундаменткечи, бетонго, ошолор кайсылар кетет? Основной уже российскийге өтө баштады элдерчи. Элдер российскийге өтө баштады, э? Канчалык, кайсы размерлер көп алат? Мисалы, азыр мына ондукту сейсмопоястуна, көбүнчө сейсмопоястарына иштетет. Сейсмо Анан эки поястар. этаж кылам дегендер подушкасына 14 иштетип туруп, 12нин үстүнө коюп. 12нин үстүнө коюшат. Анан монолитке дагы ушу 14 менен 12ликти көбүнчө иштетет да. Анан кийин баягы ригель куйгандагы жерлерине уже 16лыктар, 16лыктар эми анча деле көп өтпөйт. Основной ходовой товар 12, 12, 14, ондугу. Ондуктар, э? Ошо колонна, сейсмопояска ушул ондук кетсе, колонналарга ошо 14 менен 12ни коюшат да. Ал эми мына көк цветтегилер турат го, булар кандайлар? Булар өзүбүздөн чыгарылган 6 метрликтер булар. Булар эми баягы размери 12лик деп, мисалы, мына 12ликтер деле, мына арматура. Мына биз турган 12ликтер, э? Келет, бул 12 чыкпайт, бирок размеричи. 12 чыкпайбы булар, э? Бул 15 сомдон беребиз. 15 сомдон. Бирок 12лик деп келет булар. А мыналар 14 деп келет, размерине чыкпайт. 6 метрликтер 14, 16, 18 деп келет, ар бирине кытайлар жазып коюп атат. Кичине жазып болот да. Жазуулар болот, э? Жазып, көрүнбөгөн жазып болот. Мына эки экен, эки. Ар биринде болот буларчы. Мына эки, мындан жакшы көрүнөт. Ушундай кылып Эки. жазып да коюшат экен, э? Кытайлар. Буларды ошо граммына карап туруп акчасын чыгарып коебуз. А булар азыр сатылыш баалары кандай болуп атат? Мына 14түк дедиңиз, э, буларды? Мунусу 12лиги. 12лик, мына 14түктөр? 14 мына жер полный. Булар 14түктөр. 18 сомдон кылып берип атабыз. 18 сомдон кылып берип атасыз, э? 12ликти 15 сомдон кылып берип атабыз. Анан 16лыктар бар, мыналар. Бишкектикиде келет, булар 25 сомдон кылып берип атабыз. 25 сомдон 16лыктар Бишкектен келет. Анан оштуку арзаныраак жүрөт да. Оштун 18и деп келет мыналар. Буларды 22 сомдон кылып беребиз. Боло турган. 22 сомдон, э, Оштон чыгат булар. Данный момент. Мына бунун жазуусу бар. Бул 18 деп келет. Бирок 18 чыкпайт буларчы. 18 чыкпайбы алар, э? Граммына карап да булардыкы. Ошолорун дагы карап алыш керек экен, э? Оштукунун эң слабый, качествосу жок оштуку. Андан кийинки качествосу нормальныйраак Бишкектики. Анан кийин российский. Российскийлер эң жакшы болуп атат, э? Анан кийин Пакистан деп чыгып атат өзүбүздө. Пакистандыкы ошо российскийге окшош туруп, качествосу мына 6 метрликтеги да жакшы. Ал мындан 2 сом, 3 сом арзан турат. Арзан турат, э, бирок. Бирок кутту эле ушул, карасаң. Метри, граммы полный ушундай чыгат. Бирок өзүбүздө чыгат болот. Ал арзан болот. Азыр эми сезон эми башталып, мына товарлар эми келип баштады экен, э? Эми башталып атат экен. Бул жактан көрө турган болсок, шиферлар бар экен, э? Шиферлар канчадан болуп атат азыр? Азыр өзү бир жума мурун 285тен берип атты эле. Азыр заводдон 25 сом кымбаттады болуп атат да. 25 сом кымбаттады. Эми келген болсо дагы көтөрүлөт экен да. 300 сомдон. Уже эми сезон башталса, көтөрүлө берет да. Эми пока азыр биз трубанын баасы чечилбек. Азыр эми 850 сомдон 150үн берип атабыз. 1400 сомдон 200дүк размерин берип атабыз. Азыр биз трубалар бар экен, жанына барып дагы көрөлү. Сиздерге жакшылап көрсөтөлү. Бул жерде мындай асбест трубалар да бар экен. Булар дагы кымбаттайт эми, э? Кымбатташы мүмкүн. Азыр Эми шифер билине элек. кымбаттады. Но 200гө окшойт, э, эң чоңу. 200. Канчадан ушулар? Азыр 1400 сом кылып беребиз, 4 метр. 1400 сом 4 метрликтер. Андан кийинки кайсы размерлер? Ошол 150лүк деп эле. 150лүктөр? 850 сомдон беребиз. 850 сомдон болуп жатат. 4 метр, 2 метр, 4 метр кылып бөлүп беребиз, ортосунан 2 метр кылып. Бөлүп да бересиздер, э? Бөлүнбөйт. Бул жерде 2 метр жана 4 метр болот экен. Жакшы. Мына, кадырман көрүүчүлөр, сиздерге керектелүүчү мына ушул темир жактарга дагы өттүк. Азыр мындай профилдер бар экен, ошол профилдерден сиздерге бааларынан толук жеткиргенге аракет кылабыз. Дагы бизден алыстабай туруңуздар. Азыр эми көбүнчө эле мына бетон иштери болуп атат, фундамент куюшуп элдер. Ошолорго кетүүчү темирлерден айтсаңыздар, жакшы болот. Мына зымдардан көбүнчө, ошол зымдар азыр алынып жатат. Зымдарды азыркы ценага салыштырмалуу опалубкага кете турган зымдарды 70 сом, 65 сомго чейин берип атабыз. 70 сомдон, 65 сомдон, э? А ошолор кайсы кайсы зымдар болот эми? Мына зымдар. Мына. Мына зымдар, опалубка зымдар ушулар. Опалубка зымдары мына ушулар. Берки майда каркас токуй турган зымдар мыналар, арматура токуй тургандар. Каркас, арматура токуй тургандар мына ушулар. Булар деле ошондой эле, ценасы бирдей. 65, 75 сом, мына ушундай. 70ке чейин. 70ке чейин ушундай баалар экен мына. Булар алтылык зымдар, килограммына азыр 43 сом, 44 сом берип атабыз. Алтылык зымдары 43, 44 сомдон берилип атат. Кайсы жактыкы бул, кайсы жактан келет? Российский. Российский, э? Алтылык зымдар булар. Ал эми мындай сеткалар, булар кандай? Кладканыкы. Сетка? Булар жана дубалга Кладка, коюла э? тургандар. Могу бул полторашка деп айтылат экен, 1,5 кирпичке коюлат турган. Булар 14 сом, 13 сом, ошондой берилип атат. А пескоблокко коюла тургандары бар, аларды 10 сом, 9 сом берип. Булар пескоблокко кетет, э? Пескоблокко кетет тургандар. Жакшы. Профилдер воротага азыркыга мыналар, воротаны ушундан кылып атышат азыр. Средний толщина булары жана коробкасынын ичине кете тургандары, листти карматканы. Анан мыналар бар, булар эң калыңдары, российский, 1,8 толщина. Булар коробкасына жанагы ашык машык шарнир отура турган жерлерине. Булар 130 сом, ошондой 125ке чейин. 125тен Азыркы ценасы. 30га чейин, э? Мындай сезонго дагы кошулат буларгачы. А сезонго бир аз кымбаттайт. Кошулат. Андан кийин мыналар. Булардын размери кандай экен? Булар дагы жанагындай кымбат вороталарды ушулардан жасайт. Кымбат вороталарды ушулардан жасайт. 60ка 40, российский бул дагы. Российский. 1,5 толщина, 6 метрликтер. Булар ценалары 150 сом деп, 140, 135ке чейин азыркы немесине. 140тан 150 сомго чейин экен, э, булар? Ошондой. Анан азыр рамка жасап атышат. Рамкаларды кайсыдан? Рамканын ичине айнекти карматканы могулардан токуп атышат. Булардан 1,5га 1,5, булар средний толщинасы 30 сомдон. Булардан арзандары 25 сом, калыңдары мына 40 сомго чейин болот. Мындай калыңдар да бар экен, Булар э? эң калыңдары. Булар канча Булар дедиңиз? жанагындай айнекке решетка кылышканы. Айнекке. Ошол кетет. Страховка решетка кылышат го. Анан берки айнекти карматканы рамканын ичине, булар кымбатыраакчы. Анан мыналар дагы ошондой, айнектин ичине карматканы булар дагы. Булардын размери кандай, кайсы Булар размер? 1ге 1 размер. 1ге 1, э? Баасы канчадан? Баасы 25, 24 сом ушундай. 25тен 24 сомдон экен. Анан мыналарды мына ушу рамка жасап атышат мына. Булардан да рамка жасалып атат, Бул эми ошо немеси да. э? Чекесине Эми коюлат ар кимдин немесине карап, өзүнүн фантазиясына кааласы карап боюнча. Ошондой муну коюшат мындан, буну мындан коюшат ушул. Бул 5ке 2,5. 5ке 2,5. Бул дагы российский, 0,9 толщина, 75 сом, 80 сом ошондой. 80 сом. Булчу, була экөө бир эле экен, э? Экөө бир. Ошол рамканын мындай стойка кылган. Навеска стойкалар экен, э, булар, э? Жүзүмгө жанагындай валиш жасап атышат, ошолорго стойкалар. Жүзүмгө дагы ушундайлардан коюп атышат. Жүзүмгө мына калыңдарынан коюшат. Калыңдар. Булар экилик. И 2,5 толщина российский, 57лик труба. Булар 230 сом, 240 сом, ошондой. А мыналар, булар дагы российский, 57лик труба, экилик толщина. Булар 170 сом, 160 сом, ошондой. Азыркы цена ошондой. Андан кийинки листтер бар экен. Мына листтер чоң размер, 1,25ке 2,5. Размер бир экилик. Пулу 1800, 1700гө чейин туура келет ушулар. Азыркы ценасы. А мыналар кичине размери, 2ге 1. 2ге 1, э? Анан эми мындай калыңдар бар. Булар жанагындай араба жасап атышат. Опалубка жасап атышат азыр листтен, арендага берип неме кылышат, ошондон жасап атышат. Булар канча сом баалары? Булар мына 1,5 толщина каленый, булар калить этилген. Булардын азыркы ценалары 1400, 1450, ошондой берип атабыз. Ошол. Мына бул жерде азыр угольниктер бар экен жана профилдер, мындай стойкага кеткендер бар экен. Угольниктер, бештик российский уголоктор бар. Алар азыркы цена боюнча 160 сомго чейин берип атабыз. Алтылык уголоктор бар, алар 220 сом, 210 сомго чейин. 75тик уголоктор бар российский, алар да 12 метрлик, аларды 330 сом, 320 сомго чейин берип атабыз. 90дук уголоктор бар, 500 сом, 480 сомго чейин азыркы ценада. 100дүк уголоктор уже 600 сом, 580 сом, ошондой. 580 сом. Ал эми мына стойкага кеткен профилдер? Стойкага кете тургандар, булар 8ге 8дер бар. 8ге 8дер, э? 8ге 8дин азыр үч түрү бар. Эң арзандары 250 сом деп, 220га чейин берип атабыз. Ал 1,5 толщина. Экилик толщина российскийлери бар. Булар 270, 280ге чейин берип атабыз. Анын эң калыңы мына, стойканын Эң калыңы үстүнө мына. Навестерге узундан кары кылып иштетсе да болот буларды. Буларды 330 сом, 340 сом, ошондой берип атабыз. А оңгондор 350 сомдугу бар, 1,8 толщина, 380 сомдон берип атабыз экилик толщина. 2,5 толщиналары бар, калыңдары. Алар 450 деп, 420, 430га чейин. Эң калыңдары 500 сом, ал үчтүк толщина, таза толщиналары. Ал эми наркы чекеде трубалар бар экен. Трубалардын баалары кандай болуп атат? Трубалар, 89дук трубалар бар, 12 метрлик, алдан российский. Аларды 360, 350гө чейин азыркы моментте ошондой берип атабыз. Российский трубалар бар, 108дик трубалар, алар 400 сом, 380ге чейин, ошондой берип атабыз. 133түк трубалар бар. 133түк трубалар 2,5 толщина, алар да калыңы. Аларды 450 сом деп, 400 сом, 380ге чейин, бүтүн алганына, размер кескенине карап берип атабыз. А берки чоңдору, 159дук 2,5 толщина Казакстандын трубасы, аларды 750 сом деп, ошо 680, 670ке чейин берип атабыз, 2,5 толщина. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Сиз бизге жакшы маалымат бердиңиз. Сизге ден соолук, ар дайым тынч болуңуздар. Мына, кадырман көрүүчүлөр, азыр сезон башталып, мынтип кардарлар көп келе баштаптыр. Арматуралардын жана темирлердин бүт түрлөрүн мына ушул жерден келип алсаңыздар болот экен, достор. Сиздер менен Алам Кабар каналы Жалал Абад Рахат базарындагы темирлердин бааларынан билип бердик, достор. Сиздерге дагы эмнелер кызык болуп жатат, ошолордон сурасаңыздар, толук жеткиргенге аракет кылабыз. Сиздер менен ушул жерден коштошобуз. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар.